Иштеген иниңиз кайра кайра кабар алып атат дейт, эмне болуп кетти? Ой, бир айдан. Тынччылыкпы деп. Мунуну чыгарып койчу, айланайын балам, эй. Жакыныраак коюп алыңыз, аксакал. Күйгүзмөй болдуң го. Жакыныраак коюп алыңыз өзүңүзгө ошондой. Жана орус менен бир жүрсөң, айбалтаңа да жүр дечү эле. Сага бир тешени кошо ала жүрөт окшойм жаныма. Ой, келсем айтат, өкмөттө иштеген иниңиз келип кетти дейт. Издедик, издедик. Бир айдын ичинде издеп, сизди таппай. Больницага жатып калдыбы дейбиз, больницадан таппайбыз, издеп. Сиз жок, кичине мындай издегенибиздин себеби майрам болмок 31-инде. Анан ошо майрамга эми сиз аксакал болуп, кичине баарына мындай калыс сөзүңүздү айтып турат элеңиз. Кечээ сиздин жоктугуңуздан болду окшойт. Тиги скорыйду таш менен кубалап аябай жаман болбодубу? Оштобу? А, көрдүм аны, көрдүм. Уят, айланайын, акмакчылык болуптур. Уят болот. Конокту чакырып алып, анан кайра таш бараңга алып, аны кубалап, көтөрүп атка салганына, көтү менен чымчып алганын кылып аны. Уят эмеспи, айланайын? Ошол сизди таппай, көрсө сиз Россияга кетти деп уктук кийин. Ой, Россияда болчумун. Жана кичинекей балам Москвада го. Ошол чалып эле болбойт, ата, келип кетсеңиз болот эле, келип кетпейсизби? Паланчанын атасы келип атат, апасы келип атат, апам болгондо келет эле дей бергенинен коюшун, жаш баланын көңүлү калгыча карган уйдун буту сынсын деп барып келдим. Жакшы. Москвага барып келдим. Ошончо жүрдүңүзбү? Эй, ой, бир ай жүрдүм. Ошо айтам. Бир ай эс алдым. О, Москва катуу өнүгүп атыптыр. Ооба. Өтө өнүгүп атыр. Москва мындай өнүгүп отурган болсо, Кыргызстанга жетип алат алар. Айтасыз да. Себеби кыргыздар жүрбөйбү ошол жерде бүт эле. Эй, биягында карасаң бир кыргыз, биягында беш кыргыз, биягында 10 кыргыз. Эй, орусту издеп жүрүп кечинде көрбөдүмбү? Түнү чыгат алар. Көрүп алып таң калган. Эй, барганда эле жүрүң, ата, площадька алып барып келейин деп Кызыл Аянтка алып барды. Площадька, Кремльге барсам, күрөң плащты кийип алып, кайып Ленин ошол жерде жүрөт. Туурасы кыл. Ал жерде анын эме квартирасы бар, ошол жерде жашайт ал. Көрүп алып таң калдым. Айланам, бул кишинин өлгөнүнө көп жыл болду эле го десем, а көрсө ал Ленинге окшош болуп кийинип алып, Ленинге окшоштор 300 сомдон сүрөткө чөткөн адамдар менен. Ленин менен мындай кылып сүрөткө чыгып атып карасам, Путин эки кыргыз бала менен сүйлөшүп турат. Биздикилер Путинди ары жетелеп, бери жетелеп эле жүрөт ошол. Кыкең бери да өзүнүкүн кылып көндүргөн экен деп, Путин жакшы киши турай бечара, ошо биздин кыргыздарга көңүл бурган, бизде президент эмес, айыл өкмөттү убагында ордунан таппайсың го деп боорума ооруп карап турсам, көрсө ал дагы окшош кийип алып сүрөткө түшөт экен. Ооба, ошо. Иши ошол жерде. Ошондой экен. Анан ошентип балам бир ай жүрдүм эле, бир ай менин жанымда болду. Эй, балам, жумушуңа барбайсың десем, жок, ата, меники мындай дейт, мен дейт, карточка деп коет экен, ошого түшө берет экен. Азыр бүт эле ошо телефон менен төлөйт, баягыда акча жок, чөнтөккө салып жүрбөй жок. Аны көрүп деп отурдум дагы, бирок бир таң калтырган жери мындай экен, балам, эй. Муну биздин айылда башында Садырбектин баласы бар го. Жана 88-жылкысы. Москвага бир жыл иштебей атып, эки кабат үй салбадыбы айылдын башына? Ооба. Көрүп алып таң калгам да, бечара ошо Садырбектин баласын эле күтүп отурган окшойт орустар деп ойлогом да. А көрсө башкача экен. Мени таң калтырган ошол жер болду. Садырбектин баласы барыптыр да, жана 88-жылкысы. Барып ошол Москвада мындан көп жыл мурда барып иштеп, бизнеси түптөлүп, акчалуу болуп калган бай, өзүнөн 20 жаш чоң бир аялга үйлөнүп алыптыр. Бизнесменби? Ошон үчүн жана чоң үйдү салып аткандыр. Ошол аялдын акчасына салып атыптыр. Аны көрүп алып тобо кылдым деп отурсам, мына кошунам Нурмамат бар го. Нурмаматтын баласы да Садырбектин баласы менен тең да, экөө тең 88 классташ. Нурмаматтын баласы барып Салтанатты алып алыптыр. Класс жетекчи эжейинби? Коюңуз. Өзүнүн класс жетекчисин алып алыптыр. Салтанат Нурмаматтын аялы менен курсташ да. О, аяшыпасы да. Бир чети аяш апасы, бир чети класс жетекчиси. Айланайын, ушу кантип болсун? Эми билбейм. Ошону аксакал көрүп эми. Албайсың моду. Бирдеке деп айтыш кыйын. Эми азыркы жаштарга түшүнүп да болбойм. Эме, өзүнүн эжейин алып алыптыр, э? Өзүнүн класс жетекчиси да. Эмнеге антип экен? Каяктан билем? Бала кезинде мектепте окуп жүргөндө эжей жинине тийген го. Анан? Жинине тийип, эки коюп, кулагынан чоюп, ошенте берсе, жини келип жүргөндүр, кийин шашпа бир өч албасам дегендей болуп. Ой, ана, а бир өч ал, эки өч ал. Ошончо да кекчил болобу адам? Аны көрүп алып, жиним келип келатсам, Москвада поезд жердин алды менен жүрөт экен. Метро деп коет, метро. Метро? Метродо келатсам, эки кыргыз бала. Эки кыргыз бала. Бири-биринин белинен бекем кучактап жабышып алган. Бирөөсүнүн чачынын жарымы жашыл, жарымы көк. Бирөөсүнүкү жарымы кызыл, жарымы сары. Бири-биринин төшүнө башын коюп келатат. Эркектер. Эркектер. Булар ким десем, булар 98дер дейт. Тиги жана үйлөнүп алгандар 88дер. Алары 88дер. Жабышып алгандары 98дер. Эми аксакал жанагы өзүнөн улуу колунда бар аялдарга үйлөнүп алган жигиттерчи жана 88дер. Ошону Москвада, Россиядагылар андайларды альфонс деп коет. Эмне деп коет? Альфонс дейт да. Билбейм, Москваны да эмне дейт, биздин айылдагылар 88дер деп эле айтат андайларды. 88 ошентсе беркилериң 2008дерди көрбөй эле өлүп калыш керек экен да анда. Ошондой болуп калды, айланайын. Аны көрүп алып, жиним келип үйгө келсем, неберем көтөрүп келип алып көргөрсөт, ата мону карасаңыз деп. Интернетте бир аял жүрөт. Балдарды өзүбүзгө каттайбыз, матчество деп. Ооба. Матчествосу эмнеси? Эми кандай депчи? Жакшы эмес, аксакал. Жакшы эмес. Муну бизге алып келип түрткүлөп аткандардын максаты башка. Мына мындай түшүндүрөйүн сизге. Сырткы душмандар бар. Биздин элибизге, жерибизге кызыккандарчы. Ошолор биздин коомду бузуп туруш үчүн мына ички душмандарга акча берет. Анан программасын кошо берет. Анан биздикилер акчасын алып алгандан кийин ошолордун программасын жүргүзүп туруш керек да. Ошолор жанагы эненин укугун коргойбуз, баланын укугу деп эле жакшы эле сөз айтылат. Бирок түпкүлүгү башка да. Анткени жанагы эненин укугу деп туруп, атасы балдарын таштап кетти. Ошон үчүн аялы балдарын өзүнө каттатып алсын деген шылтоо кылып атпайбы? А кийин ошентип каттатып коебуз да. Каттатып койгондон кийин баягы аял эмне кылат? Кимден төрөсө дагы балдарын өзүнө жаздырып ала берет да. Демек, бул Кытайдан төрөйсүңбү, баланчадан төлөйсүңбү, уйгурдан төлөйсүңбү, түрктөн төлөйсүңбү, иши кылып ойноштукка жол ачылат, аксакал. Эмнеге? Эми каалаганын өзү билип атса алчы. Өзү билгени менен өзү төрөп алса, өзүнө жаздырып алып атса, анан ойноштукка жол ачса, андайга жол ачса, анан биздин Мырзабек үйгө кирбей калат го, көчөдө жүрүп калат го. Аксакал, ал эчтеке эмес. Ал эчтеке эмес, андан жаманы бар. Ошентип анан көндүрөт да бизди. Кичине көнүп калгандан кийин бизге көнмүш адат болуп калат го. Андан кийин баланын укугу деп улам-улам акча берип турат да буларга. Баягы билесизби, парламентке 29 миллион доллар алып келди го бирөө. Жана өкмөттүн бир мүчөсү жана ырбыйган жана ачкы таккан таңын тек атарамыш. О. 29 миллионду алып койгула ушуга окшогондорду. Жана көчөгө чыгып 8-мартта мен эме тиги өзүм денем өзүм билем, анан кийин мен чай кайнатпайм, анан мен кир жуубайм дегендер бар го. Ошого окшогон колдо деп шылтоолоп алып келип берип атпайбы? Албай койду дагы жакшы. Каникулга чыгып кетти. Бирок эми келгенден кийин кайра деле берсе, кайра башын жесин тагы. Ошентип бере берип акырын акча алгандан кийин эмне кылат? Анан жанагы баланын укугу дегени чыгат. Чет мамлекетте ошондой. Мисалы, сиз азыр бирөөнү, ай, мынау кимдин эркек баласы дейсиз го, бир мектепте окуп жүргөн бирөөнү. Мынау кимдин небереси, кызы дейсиз го. Кийин ошону айта албай каласыз. Эмнеге? Айтканга укугуңуз жок. Анткени ал 18ге чыккандан кийин баягы эркек бала. Андан кийин ал өзүн андан ары кыз болобу, эркек болобу, өзү тандайт. Астагфиралла, айланайын. Көрдүңүзбү? Ага чейин эркек турбайсыңбы, айтканга укугуңуз жок сиздин. Ошо кантип болсун эми, элестет эми, Ош базардын кире беришине бир килтеген жигит турса, эй, айланайын балам, атың ким десең, Наргиза деп атса. Ошондо болуп атпайбы кептин баары. Мына элестетпейсизби, 18ге чыккан эркек бала мен мындан ары кыз болом деп атса, 18ге чыккан кыз мен мындан ары эркек болом деп атса, анан кийин ал подружкасын алып алабы, берки досуна күйөөгө тийип алабы, ошентип атпайбы? Ошо кантип болсун, эй, бизде мындай да, бизде түштүктө мындай салт бар: бирөөнүн үйүнө куда түшүп барсаң, куда түшүп барсаң, силерде гүл бар экен, бизде булбул бар экен, ушул булбулду гүлгө кондуруп коелук дедик эле деп айтып барат да. Анан эркек менен эркек, кыз менен кыз үйлөнүп калса, астагфирулла, барып эмне дейбиз? Силерде бир булбул бар экен, бизде дагы бир булбул бар, ушул булбулду силердин булбулуңардын үстүнө кондуруп койсок болобу деп. Астагфирулла. Жок, аны башкачараак айтат. Акмак. Аны башкача айтса керек: силерде да булбул бар, бизде булбул бар экен, силерде булбулураак экен деши мүмкүн. 29 миллион менен кошо чогуу алып барып көмүп коюш керек андай акмактарды. Ошону угуп алып, ошону көрүп алып, анан жана алманын түбүндө ойлонуп отурганым ошол. Сен эшикти какканыңда укпай калыптырмын да, ошого ойлонуп кетипмин. Эми ага эмне ойлонуп атасыз? Сиз өзү барып келдиңиз, балаңызды көрүп келдиңиз, туурабы? Ой, баламы көрүп келдим. Эми булар азыркылар го, эми биз кийинкилердин келечеги үчүн сөз болуп атат биякта. Ал эми кейибеңиз. Мен деле түшүнүп атам, эми ата болгондон кийин ойлонот экенсиң да. Жок, ден соолугу жакшы эле экен. Ден соолугунда деле неме жок, жакшы эле ден соолугу. Өзүң көрүп келдиңиз. Жакшы. Болуптур, аны деген анан анча Жок. кейип эле. Кейгеним, ойлонгонум, тиги мен Москвадагы балам дагы 88де. Ошондой дебейсизби? Сөз ошол жерде болуп атпайбы. Анда Анан ойлоно сыйлыктан тургандай башканын экен. баары жугуштуу болуп, эртең ал дагы ата, биягым мындай болуп калды деп келип турса, Туура айтасыз, туура андан айтасыз. жаманы жок да. Эми азыр 88дер опурталдуу болуп калды өзү негизи. Ошон үчүн ойлонуп атам, балам кокус жазатайып келип кала турган болсо, эч кимге айтпай дароо үйлөп коеюн деп атам. Өзүнүн айылдын кыздарын эле тандап, үйлөп туруп, ме, үйлөдүм, каалаган тиричилигин каалаган жерге кыл, мынеке деп үйлөп коеюн деп атам, балам. Туура. Чын да. Ошентишиңиз керек антпесе. Эй, келсе эле үйлөйм, болду, чын. Келди де. Балаңыз келди го айткандай эле. Ата. Кандай балам, жакшыбы ден соолук? Садағың кетейин, жакшыбы ден соолугуң, жакшыбы? Эй, таң азыр, айтып койбойсуңбу, жаңы эле акең экөөбүз сен тууралуу сүйлөшүп атканбыз. А ата, мына күнү баратам десең, а бир козу болбосо дагы бир олактап келип казанга салып коюп, мидин айтмакчы, күлмүңдөп карап жүз бурдум, күчүмдү жыйнап түстүрдүм, пахмелиң кургур сенби деп помидор менен жүстүрдүм кылып, казанды айланып алып турат элек да ошол жерде. Ата, Аман эсен келдиң, балам. Сизди убаймага салбайын дедим. Ошол майрамдын баарын өзүм кыламын, ата. Алла өмүрүңдү берсин, балам, тилегиңди берсин. Рахмат, балам, рахмат. Иштериң жакшыбы? Ден Жакшы, ата, соолугуң? жакшы, ата, жакшы. Үй бүлө, бала жакшыбы баардыгы? Ооба. Неме? Муну аял сен менен келгенби? Эже, ачкыңызды таап алыңыз, эже. Ачкыңызды. Жок, жана мен улам улам сизди чакырып атпайм, бери карасаңыз деп. Уулуңуз менен кошо келди. Ооба, чогуу келди. Ошого мен чаап, мындай биякты караңыз деп атканым ошол болуп атпайбы. Эй, мунуң ким? Ата, келин балаңыз, ошо сизге сюрприз кылып алып келдим. Не кылып? Сюрприз. Бая күнү барганда үйлөндүң беле ошондо? Ооба, просто неме, жумушунан отпуска бербей, бошой албай, учурашпай калгандан сюрприз кылып алып келейин деп эле айтпай жүргөм. Бая күнү сиз Москвага барганда көрсөткөн эмес экен, сюрприз кылып, подарка кылып мындай көрсөтөйүн деп. Сюрпризиң эскираак эмеспи? Эй, бул буга чейин 3-4 жерге сюрприз болгон эме окшойт. Ооба. Миң менен айбана таң. Эй, сурачы, кайсы жылкы экен? Эми мага ыңгайсыз го, өзүңүз сурабасаңыз неме болуп калат го. Эмне деп? Неме, Аяш, ама Аяш деп ушинтем да анан. Ятай, кайсы жылкы болосуңар? Кайсы жылкы болосуз? Менби? 68. Я. 68. Ушунун ошого урушун таптыңбы? Жүрөт го Москвада үйүрү менен ошол жерде. Акмак атаң. Түгөң. Айланайын, эми элестетпейсиңби? Мунусу 68. Мени менен тең экен да. Ой, ким менен тең болгонду элестетем. Мунусу 68. Мунусу 88. Мен 58. 8дерден айтыптыр да сиздерге. Айланайын. Эй, мунун жашы буга караганда мага жакыныраак болуп атпайбы? Ооба, аксакал. Сизден 10 жаш айырма экен, тигинден 20 жаш. Айбана таң. Колуңа ушул тийдиби? Ата, муну пешене деп коет. Кандай? Пешене деп коет. Пешене бар. Пешене. Пешенеңе бирөө тийген го сен. Сүйүү жашка карабайт. Урдум сен сүйүүңө. Сенин сүйүүң менен 68-жылкы сүйүүбү? Айбан атам. Ата, сиз түшүнбөй атасыз. Мен жетинип жетинбеген жашоодон тажадым. Анан? Эртерээк ийгиликке жетейин дедим. 68дер мененби? Ата, сиз түшүнбөй атасыз. Келин балаңыз экөөбүздө таптакыр проблема жок. Биздин Москвада 2 үйүбүз бар, Бишкекте 2 үйүбүз бар, 3 магазинибиз бар. Көлдөн коттедж алдык. Эй, коё турчу, коё турчу. Сен былтыр кеткенде мен сатып берген торпоктун акчасын бере элексиң. Каяктагы үй сенде? Эми беребиз. Айбан атаң. Мунун 68 болсо бала чакалы немедир? Бала чакасы болсо керек мунун. Алар таптакыр проблема кылбайт. 2 кыз, 3 баласы бар. 2 кызын турмушка берип, өзүнчө үй жай магазиндерди ачып берип, 2 баласын үйлөп өзүнчө бизнестерди ачып берген. Колуңуз аларды үйлөп жайлап коюп анан сен алган турбайбы бул, а? Жок, биз сүйүштүк да. Сүйүн ата. Неме, колубузда бир балабыз бар. Мени жакшы көрөт, ата деп мен менен ойнойт. Бул ишке кеткенде кечке мен менен ойнойт, мойнума асылып. Ана акмак коп. Сенин кеткениңе 8 ай эми болду го, ага кайсы малды успеть этип жүрөсүң сен? Ошо мени ата деп жакшы көрөт да, мен менен ойноп, мамилеси да жакшы. Мунун торпогу менен турбайбы? Азыр чакырып келейин эле, не бересиз? Мени менен тең болсо торпогу эмес, улагы менен болот да. Кууратат го анан баласы менен кошо алып келип. Түгөңгөн атагын айбан ата. Ушуга мунун баласы наркы меникинен 3 жаш улуу көрүнөт го. Эми баары бир апасын алгандан кийин баласы да. Ошого антип болсо, ортоңку биздин айылда Оразалыдай эле көрүнөт го. Ата, бул эме келиниңиздин атына катталган, мага оорчулугу тийбейт. Нуржамалова кимсинен аты? Кандай? Башка улуттан экен. Келин балаңыздын атына катталыптыр, жана матчествосу. Матчествобу? Нуржамалова кимсинен экен аты. Шоруңар кимсинен? Көрүнгөн жерге сюрприз боло берип, кимисинен экенин өзү деле билбей калган го, буга шорук атканмын. Эй, айланайын укам, эй, мындай кыл. Мага караганда билимдүүсүң, илимдүүсүң, акылың да жетет, күчүң да жетет. Муну болгон окуяны муну караңгы түн билсин, анан сен экөөбүз билели. Бөлөк эч ким укпасын. Эл укса дагы, муну кошунам Токтокан укпасын. Туура. Токтокан укту дегиче, эртең Бишкек укту дей бер муну. Мындай кыл, балам. Муну келин менен жана муну аял менен баласы каяктан келген болсо, ошол жака дароо жөнөт, айланайын балам. Мен караган бетти айланайын балам, кой, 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 кой. Аксакал, аксакал, кое турсаңыз, азыр мен жанатан бери ойлонуп атам да. Өзүңүз айтып атпайсызбы, бул келин сизге 10 жаш айырма болуп атпайбы? Анан эмне? Уулуңузга 20 жаш. Азыр караңгыда келди, Токтокан деле көргөн жок. Анан? Эртең мененке сүйлөшүп туруп, бала менен сүйлөшүп, мындай айландырып ийбейлиби тойду? Кандай? Эмне десе, эртеңки күнү тиги Сатардын баласы атасына аял алып келиптир деп той кылып беребиз. Сизге буруп ийбейли биягы. Тигини. Наркы акмак бербей талашат да. Талашпайт. Ал тиги 88тер таап алат, дагы бир 68 тургандыр. Эртең болбосо камап коем мен аны. Сүйлөшүп алам, өзүм. Э, балам, мындай кандай болгон күндө деле, кандай болгон күндө деле муну көчөдө турбай, эл көрөт, балам. Үйгө кирип сүйлөшөлү. Үйгө кирип сүйлөшөлү. Эл караган бетим жер карабасын. Мен эртең айыл аралап башкадай болоюн, балам. Үйгө киргиз буларды. Э, көчөдө турса, эй, бас.